Саламатсыңар балдар. Бүгүн биз кыргызча сабагын окуй баштайбыз. Анда эмесе дептер ручкаларды алып даярданабыз. Бүгүнкү ай Чын Куран айынын 8-и. Тема атооштук баяндооч. Баяндооштун түрлөрүн билишет. Атооштук баяндооштор боюнча биле алышат. Мисалдарды келтирип, сүйлөм түзө алышат. Биз мурдагы сабагыбызда этиштик баяндооч деген теманы өткөнбүз. Ал эми биз мына эле ошол баяндооштун түрү болот. Атооштук баяндоошду өтөбүз. Биз этиштик баяндоошторду өтсөк, ал эми бүгүнкү сабакта биз атооштук баяндоошторду өтөбүз. Атооштук баяндооч баяндооштун милдетине зат атооч, сын атооч, сан атооч же ат атооч да аткарышы мүмкүн. Кыргыз тилинде атооштук баяндооч орус тилинен айырмаланып, биринчи жана экинчи жактын жак мүчөлөрүн кабыл алат. Мисал келтиребиз. Сен 7-класстын окуучусуң. Бул жерде сен деген сүйлөмдүн ээси болсо, атооштук баяндооч окуучусуң. Мына ошол көргөнүңөрдөй эле кийинки мисалдарды дагы карап көз жүгүртөбүз. 261 күнүн карайбыз. Китебиңерди карасаңар 130-бетте берилген. Биринчи сүйлөм: мен спортсмен. Бул жерде көпчүктүн ордуна биз жак мүчөлөрдү коюп толуктайбыз. Мисалы, мен спортсменмин. Калган сүйлөмдөрдү дагы биз жак мүчөлөрдү коюп толуктап жазабыз. Андан кийинки көнүгүү биздин 262 көнүгүү. Бул жерде силер берилген суроолорго жооп бересиңер. Андан кийин жооп бергенден кийин атооштук баяндоошторду табасыңар. Бул сүрөттө ким десеңер, силер Райкан Шүкүрбеков. 264 көнүгүүдө Райкан Шүкүрбеков жөнүндө текст берилген. Мына ошол сүйлөмдөрдү силер толуктап, сүйлөмдөрдүн ээ менен баяндоошторун таап аткарасыңар. Эми биз балдар үйгө тапшырмалабыз. Үйгө тапшырмада биз 132 беттеги бул жерде суроолор түзүлгөн. Мына ошол суроолорго силер жазуу түрүндө жооп бересиңер. Анда эмесе саламатта калгыла.